Салмастарбы, айымдар. Менин атым Зирек, йога жана интим гимнастика боюнча инструктормун. Айымдар менен 3 жыл ашык убакыттан бери иштеп келемин. Мындан сырткары психологиялык жактан дагы көптөгөн консультацияларды алып, көптөгөн айымдарды бир жакшы ийгиликтерди жаратып келе жатабыз. Мен бүгүн сиздерге менин ушул багыттагы ийгиликтерим жөнүндө айтып бермекчимин. Же болбосо жыйынтыктары десем болот, тагыраак. Анткени себеби биз дайыма качан гана биз ден соолугубузда ушунчалык чоң көйгөйлөр же болбосо психологиялык жактан ушунчалык жабыркаган, стресстен, депрессиядан кыйналган учурда биздин денебиздеги оорулар дагы күч алып канчалык лечение алсаң дагы, кандай дары дармек пайдалансаң дагы, азыркы учурда ушунчалык популярдуу болуп аткан БАДы, витаминдерди пайдалансаң дагы толугу менен 100% айыга албай кыйналган айымдарыбыз көп. Мен дагы ушундай көйгөйгө кабылып, ушунчалык өнөкөт оорулар көбөйгөн. Эсептей кетсем, биринчи эле кезекте суставдардын шамалдашы, омурткадагы грыжалар, 3 омурткада грыжа, белдеги грыжадан такыр иш кыла албай калганмын. Мындайча айтканда, үй ичиндеги аялга тиешелүү жумуштарды дагы кыла албай калганмын белдеги грыжадан. Эми көкүрөк тараптагы, моюн тараптагы омурткаларда дагы эки жерде грыжа болгон үчүн башым ооруп, бат-баттан, тез-тезден көңүлүм эч нерсеге келбей, ушунчалык алы жок айым болуп калганмын. Мындан сырткары колдорум, суставдарым ооруп ысык сууга колумду салсам дагы колдорум зыркырап, ушул манжаларыман өйдө көздөй ооруп, аябай кыйналганмын. Ошондой эле ушунчалык кыйналганым мен грыжам күч алып, сол путума, сол колума өтүп, аябай катуу приступ болуп кармаганда путум иштебей калчудай болуп, 2 жолу кармап аябай ыйлаганмын. Ушул көйгөйлөр андан сырткары путумда, 2 путумда тең, балтырда бизде судороги деп коебуз, ар 2-3 күндө эле бат-баттан буттарым судороги кармап ар кандай БАДыларды ичсем дагы, витаминдерди, ошол эле биз ичип аткан магний, ушундай бир аракет жасасам дагы ушулардан калбай кыйналдым. Аябай көп жыл, узак жылдан бери хроническое воспаление кишечник деп 15 жыл, 20 жылдап ушул көйгөйгө дагы аракет жасадым. Аябай көп жыл аракет жасадым, аябай көп кеңештерди алдым. Мындайча айтканда 100% толук жакшы боло албай эле эмне боло берди? Өнөкөт оорулар кайра кайталана берди. Өнөкөт оору деген бул уже көп убакыт биздин денебизге орношуп калган. Ага кандай забота кылышты биз билбегендиктен, ал бизде эч убакта айыкпай жүрө берет экен. Биз ошону кабыл алып, мен ушундайым бар, менин ушундай оорум бар, мен ушундай болуп калгам, менин давлениям бар, давлениямы лечение алып турам, ичем, же болбосо женский жакта воспаление кетпейм, ушундай өнөкөт цистит болуп калгам деген сыяктуу меники деп менчиктеп алып жүрө беребиз. Себеби өнөкөт болгондон кийин ал нерседен кутула албайбыз, же болбосо кутулушубуз ушунчалык кыйын деп түшүнүп алганбыз. Мен дагы ошондой түшүнүктө болгонмун. Анан дайыма врачтарга көрүнгөндө баарыңыздар эле билесиздер, кыжаалат болбош керек стресс болбош керек. Ошол учурда кайра кайталанат бул оору. Аябай напряжение болгондо спазм болгондо ушул оору кайра кайталанат деп айтышат. Ошону менен жүрүп, акыркы менин ооруган оорум бул женский жактагы проблема. Матканда ушунчалык бир застойлор каптап калган, аденемиоз чоңоюп кеткен, уже кровотечение ачылат, маткаңан айрыласың. Эгерде сен өзүңдү жакшы карабасаң, даже бул өмүр менен дагы кош айтышың мүмкүн деген ушундай бир диагноз коюлган. Ошол учурда мен тыпырап жашагым келип, ушул жашоону аябай каалап, ал күндү эстесем, уже көзүмө жаш келип атат. Себеби 3 күн турбай ордуман приступ берип жатып калганмын. Албетте мындай учурда дагы бизге бир күчтүү препараттар дагы жардам бербей калат экен. Анткени себеби биз өзүбүздү настройкалабасак биздин психологиялык жактан жабыркап, алсыз болуп турган учурда ушундай бир күчтүү дары дармектер же врачтар дагы жардам бере албай калат экен. Анткени себеби бизде уже негатив каптап калган болот экен. Алардын канчалык туура жол көргөзүп консультация бергенде деле бизге таасир этпейт экен. Ушул учурда карантин болуп калып, ошол карантин учурунда мен үйдө мурда соц тармактарды мен анчалык кирбеген үчүн көп нерсени билбейт элем. Ушул учурда мен карантин учурунда аябай соц тармактан чыкпай калдым.
изденип отуруп интим гимнастиканы таптым. Интим гимнастиканы мен 8 ай бою калтырбай жасадым. 8 айдан кийин барып УЗИге түшсөм, уже матка өз калыбына келип, аябай сонун результат болгонун айтты. Ошол себептен биз бул интим гимнастиканы жасап бүткөндөн кийин мен уже токтободум. Именно гормональный фондун бузулуусунан көп кыйынчылыктар болгондуктан мен гормональный йоганы таап окудум. Эми курстарды сатып алып окудум да. Гормональный йоганы жасагандан кийин менде дагы эң сонун жылыштар болуп аттı. Ошол эле запор кетти интим гимнастика менен йогадан. Ичим катпай калды. Ичим катканга ар кандай чөп чайларды ичпей калдым. Таптакыр проблема болбой калды. Мага жегени болбойт деген молочный продукция болбогон. Биздин кыргыздын улуттук тамактары дагы болбой калган. Ошол эле боорсок, каттама, наандарыбыз, ошондой эле беш бармак мантылар дагы мага такыр болбой калган. Себеби аябай көп жылдык жабыркаган кишечниктерим өзүнө калыбына келе албай кыйналган үчүн. Ал эми мен күнүгө ушул 1 саатка жакын 30-40 минутадан дене көнүгүүлөрүн жасап да, эң сонун практикаларды жасап отуруп, жөнөкөй практикаларды жасап отуруп эле мен бирден баягы көйгөйлөрүмдү унутуп баштадым. Суставдарым оорубай калды да, ысык суу эмес муздак сууга салып, үйлөрүм уборка кылган учурда дагы мен суставдарымын ооруганын жоголуп, насовсем жоголгонун сездим. Эми бир канча убакыттан кийин, албетте 1-2 айдын ичинде эмес. Анан ошол ар бир жердеги көйгөйлөрүм жоголуп баратканын көргөн сайын мен ушунчалык бул нерсеге жакын болуп бара бердим. Мен көрсө денемди угуп да, өзүм менен таанышып, өзүмө күнүгө камкордук кылышым керек экен. Мен өзүмдүн гана камкордугум өзүмө ушунчалык дары болоорун түшүнүп жеттим. Анткени себеби биз лечение алабызбы, эс алууга барабызбы, санаторияга жатабызбы, массаж алабызбы, буларды биз ар күнү кылбайт экенбиз да, 6 айдабы, 1 жылдабы же 3-4 жылда бир кылат экенбиз. Ошол себептен биздин организмибизге, биздин денебизге өзүбүздүн күнүгө бөлүнгөн убактыбыз, заботабыз керек экен да. Мисалы үчүн көпчүлүк айымдар айтышат, мен өзүмө аябай сыйлаймын, өзүмдү аябай жакшы көрөмүн дейт. Анан жакындан сүйлөшө келгенде кантип сыйлайсың, кантип жакшы көрөсүң, кантип кам көрөсүң өзүңө десем, каалаганымды жейм дейт, каалаганымды ичем дейт, каалаганымды кийем, каалаган жагыма барам дейт да. Демек өзүңдү ушинтип сыйлайсың десем, ооба деп айтышат. Бирок ичте канчалаган толтура обидалары бар, таарыныштары бар да, жек көрүүлөрү бар. Буларды денеден алып ташташ керек да. Бул менен баары бир ден соолук начарлап жатпайбы? Эмне үчүн остеохондроз болуп кыйналып атасың? Эмне үчүн грыжа болуп кыйналып атасың? Эмне үчүн артроз болуп калды? Деген суроолорду бергенде, ооба мен бир убакта ушинтип өзүмдү кыйнап койгон экенмин, ошол учурда ушундай болуп калыптыр дейт. Бирок биздин денебиз күнүгө камкордук кылмайынча эч убакта результат албай турганыбызды, эч убакта жакшы ден соолук чың болуп жүрбөй турганыбызды түшүнбөйбүз. Биз ушинтип өзүбүзгө карайбыз. Каалаган учурда салонго барабыз, каалаган учурда жасанабыз, жашпыз, сулуубуз деп коюп жүрө беребиз. Бул сырттагы биздин эмне кылганыбыз, каалаган нерселерибизди кылганыбыз менен ден соолугубуз жакшырбайт экен. Эми бул жерде биз аңдап түшүнүүчү нерселер, биз дайыма өзүбүздүн денебизди туура кыймыл аракет жасашыбыз керек. Денебизди кыймыл аракет жасаган күндөн баштап биз өзүбүздүн денебизди угуп баштайбыз. Бизге эмнелер жагат экенин, эмне кылышыбыз керек экенин, ошол жашоону биз өзүбүз тандаганбызбы, бизге жаккан жашообу, же биз жактырбаган эле жашоодо биз өзүбүздү заставить этип жүрөбүзбү? Мына ушундай сезимдер биздин ичибизде ойгонуп бара берет. Эгерде ар бир айым өзүнүн денесине ар күнү забота кылып да, ар бир дене мүчөсүнө өзүнчө камкордук кылып, кыймыл аракет жасап, аны туура кыймылдатып, кан айланууну жакшыртып да, суставдарыбызды бири-бирине кийишип калган омурткаларды кеңейтип да, бүт биздин спазмдарга толгон булчуң эттерибизди бошотуп, денебизге толук кислород жетпей думчугуп кыйналып жатканды аны дагы сезип, денебизге күнүгө кислород жеткизип да, ошол дем алуу көнүгүүлөрү менен
денебизди чоюп, ийип, иретке келтирген көнүгүүлөрдү жасоо менен биз толугу менен өзүбүздү таанып түшүнөт экенбиз. Албетте психологдор менен иштеген айымдарыбыз аябай көп да, бирок психологдор менен курстарга жазылганда биздин айымдарыбыз только теорияны эле ала беришет да. Ушундай кылыш керек экен, көрсө ушундай кылыш керек экен, мен эми ушундай кыламын депчи. Бирок ошол кылыш керек экен деген жерде эле калып кетет. Андан нары аны уже алып кете албайт да. Ошол жерде калып кетет. Ал эми бул дене менен иштөөдө кыздар бир жума машыктыңыздар, уже буну калтыргыңыздар келбейт да. Сиздер анткени сразу практиканы көрүп атасыздар да. Практика жүзүндө уже өзүңүздөрдү пайдаланып атасыздар. Ушундай көнүгүүлөрдү жасап жүрүшүбүз керек деп мен айтып коюп атам, сиздер угуп эле болду жасашыбыз керек экен деп калып кетпейсиздер. Мен менен кошо чогуу жасап, чогуу практикаларды көрүп, ошол дем алуу техникаларды дагы жасап да, йоганын техникаларын дагы жасап, интим гимнастиканы дагы жасап баштаганда сиздердин ичиңиздеги сезимдериңиздер да, чувстволоруңуздарды чувствовать этип баштайсыздар. Ошол учурда мен өзүмө камкордук кылышым керек экен деген бир аң сезимде ошондой бир түшүнүк орнойт. Мындайча айтканда, сиздердин көз карашыңыздар чындап өзгөрүлөт, өзүңүздөргө болгон. Биз дайыма көйгөйлөрдүн үстүндө жүрө беребиз да, жашоодо бир гана көйгөйлөрүбүзгө фокусту коюп алабыз. Ал эми бул менин методдорум, мындайча айтканда, өзүмдүн тажрыйбамда алып көргөн методдорум булар эмнеге? Жыйынтыкка, биз максаттарыбызга, бир жыйынтыктарга барууга фокусту бурууну үйрөнөбүз. Ал үчүн дагы биз ушул физикалык денени сөзсүз түрдө кыймылга келтиришибиз керек. Физикалык дене менен биздин менталдык дене, эфирный дене дегендерибиздин баардыгы бири-бири эмне кылып калат? Байланыш түзүп, гармонияга келип баштайт. Ошол учурда сиздер толугу менен көз карашыңыздар өзгөрүлөт дагы. Ушул эле нерсе экен го да, түшүнөсүздөр. Кичине эле нерсе экен го. Ушуну мен башкалардан күтпөй эле өзүм берсем болот экен го деген бир ушунчалык сонун түшүнүктөр келет да. Мына ушул түшүнүктөр эле сизди бир жакшы жыйынтыктарга жетелеп бара берет. Сиздер выгорание болбойсуздар да. Ошол орто жолдо уже токтоп туруп калбайсыздар. Сиздерди только алдыга алып барат турчу мына ушул сиздердин өзүңүздөрдүн денеңиздер. Дене дегенде биз бир эле көзгө көрүнгөн физикалык денени элестетпешибиз керек. Биздин ичибизде жан дүйнөбүз бар. Ал жерде толтура биздин сезимдерибиз жатат да. Негативный сезимдер дагы жатат, и жакшы сезимдер дагы жатат. Жакшы сезимдерге эмнелер кирет да? Сүйүү, бакыт, ыраазычылык сезимдер кирет да, мисалы үчүн кубануу да. Ал эми бул жашоонун ырахатын сезе билүү сезимдер бар да, ушул сезимдерде. Андан сырткары жек көрүү да, эч нерсеге каалоосу жок, коркуулар, ишенимсиздик, бул сезимдер дагы бизде жашайт. Ал эми бул менин методдорумда ушул сезимдерди өтө сонун иштеп аласыздар. Кыздар ушундай бир өзгөчө сезимдерди айтып башташат. Денелери жеңилдеп бошогондо да, дем алуу көнүгүүлөрүн жасагандан кийин бир өзгөчө сезимдерим ойгонуп башташты деп айтышат да. Негизи бул сезимдердин баардыгы бар. Бирок бизде негатив сезимдер каптап калган үчүн ал биздеги жакшы сезимдердин баардыгы басынтылып калышы мүмкүн. Анан бул чөйрө сонун турбайбы да, дарактарды карасак деле өзүнчө керемет турбайбы деп башташат. Тамак жесем дагы ушунчалык даамдуу болуп жатат да. Чай ичсем дагы ошол чайдын даамын ушунчалык рахаттанып сезип ичип жатам деген ушундай бир жөнөкөй сезимдерди айтышат да, элементарный эле жашообуздагы. Анткени себеби кайра стресс болгон айымда ушул моменттерди сезе албай калган учурлар көп болот. Демек, сезимдерибиздин үстүбүздөн иштегенде негативный сезимдерди жоготуп, биз жакшы сезимдерге келип баштаганда ушул сезимдер менен биз бүт денебизди дарылайбыз. Демек, мен дайым айтып келем, миллиарддаган акчаларга дагы сатып ала албаган дары бул биздин ичибизде, өзүбүздүн ичибизде. Бирок биз аны башка жактардан издеп жүрө беребиз. Аябай акчасы көп айымдарда Турцияга барып, Россияга барып, ден соолуктарын каратып да, ушунчалык көп акчаларды, миллиондогон акчаларды кетирип, леченияларды алып келишет. Бирок эмне кылат? Кайра эле оорулары көбөйө берет. Булар менин практикамда көп кездешет, мындай аялдар.
мен акча менен дагы ден соолугумду сатып ала албадым деген аялдар бар да. Көрдүңүздөрбү? Биздин колубуздан көп нерсе келет да. Аябай көп нерсе келет да. Бирок ошол бир гана нерсени колубуздан келбейт деп түшүнүп алып атабыз да. Өзүбүзгө ишене албай атабыз. Мен өзүмдүн ден соолугумду жакшыртамын. Же болбосо мен дайыма бир чың ден соолукта, сергек да, рахаттанып, ыраазы болуп, мен жашай аламбы деген суроону өзүбүзгө бергенден коркуп кетебиз да. Себеби ишене албайбыз. Бизде коркуу сезимдери дагы аябай көп. Азыр айтып калышат. Соц тармактарда да, интернет тармактарда ушундайларды көрдүк. Ай, көбөйүп кетиптир, ай. Азыр 30 жаштан эле климакс болуп атыптыр, ай. Мен ошон үчүн ден соолугумду карабасам болбойт экен деп бир коркунучтуу жаңылыктарды көп көрөбүз дагы. Анан мындай акылыбызга кирген сыяктуу сөз сүйлөп коебуз. Бирок ошол коркууну ичибизге көбөйт киргизип алдык да. Көрсө жакшы карашым керек экен деп жүрөбүз, 3-4 жыл өтүп кетет арабызданчы. Анан ошол оору менен өзүбүз ооруп калып атабыз. Ошол жаңылыктардан көргөн, корккон ооруну биз өзүбүздө коркуп отуруп жаратып алып атабыз. Ошол ар жактан издеген ден соолукту же болбосо ар тараптан издеген жакшы нерсени биз ичибизден таба алабыз. Кантип таба алабыз? Күнүгө практика жасоо менен өзүбүзгө күнүгө бир жок дегенде 10 минута покой, тынчтык берүү менен ички тынчтыгыбызды сактап, ошону калыбына алып келип, ичибиздеги жанагы борон чапкын болуп да, күн күркүрөп, чагылган болуп, согуш болуп, вайна болуп, ичибизде вулкандар атылып жаткан тревожный состоянияны акырындан талкалап жок кылып, бир тынч, сонун абалга алып келгенде, мына ошондо сиздин денеңиз ушунчалык бир чудо результаттарды алат. Демек биз чоң жыйынтыктарды биз өзүбүздөн жаратат экенбиз. Демек сиздин ичиңизде тынчтык орногон сайын, демек биздин организм жандуу да, бардыгы иштеп турат, иштеп чыгат да. Кыйналган, болбой калган, думчуккан клеткаларыбыз жанданып, жаңыланып, күчтөнүп да, өтө сонун иштеп баштайт. Клетка дегеним себеби биз бардыгыбыз эмне клеткалардан турабыз, миллиарддаган клеткалардан. Жалпысынан билебиз өзүбүздүн анатомиябызды да. Биздин ушундай терибиз бар, ичинде булчуңдар бар, кан тамырлар бар, лимфалар жүрүп турат, ички органдарыбыздын бардыгын билебиз. Бирок ар бир клетка кандай иштейт да, бул жандуу клетка болгондуктан, бул сөзсүз түрдө жанданып, ар бири жаңыланып отуруп, кайсыдыр бир убакта аябай сонун абалга келет. Ошол себептен биз ар күнү жасаган практикаларыбыз же болбосо черезден кылсак да, ошол регулярно кетиш керек. Регулярно кеткен бардык практикалар миллиарддагандагы акчаларга дагы ден соолукту кайтара албаган адамдар мына ушул регулярно жасаган практикалар менен эң мыкты ден соолукту калыбына келтирип жаткан учурлар көп эле кездешет. Албетте бул практикалар биздин денебизде да стресс болбостон, менде ушундай дагы болду. Биз ичибиздеги кичинекей кезибизден бери алган травмалардын үстүнөн иштегенде биздин денебиз көтөрө албай кыйналган учурлар болот экен да. Мен ошол терапиялардан өтүп жатканда дагы түшүнүп түшүнбөй да, өзгөрүү болуп да, баягы өзүм установкаларым менен иштегенде да, ошондо түшүнүп түшүнбөй, жакшы кабыл ала албаган учурларда мен кадимкидей депрессияга түшүп кетип аттым. Кайра депрессиядан кайра калыбыма келип, кайра түшүнүк алып, кайра өзүмө келип аттым да. Ал эми бул ушундай бир көптөгөн баскычтарды басып өткөнүм үчүн мен өзүм групповой машыгууларда мен ошентип айымдардын ичине глубокий кирбей калдым да, мындайча айтканда. Себеби мен ал нерсени өзүм башыман өткөзгөн үчүн, ал айымдардын травмаларын чукуп, ичине кирип, полный казып чыкпай калдым да. Биз майдалап, этап менен өзүбүздү кыйнабай, стресске алып барбай, ушунчалык жеңил, негативдерден арылып да, ушунчалык жеңил өзүбүздүн ичибизге, өзүбүздүн жан дүйнөбүзгө кирип, өзүбүздүн ичибиздеги жан дүйнөбүздө эмнелер болуп жатат, ал жакта кандай дүйнө бар, ал менен таанышып, ал жердеги конфликттерди сезип толугу менен, ошол өзүбүздүн ичибиздеги конфликттер кандай чечилет да, ошолорду акырындан түшүнүп бара беребиз. Бул жерде бир гана сырды сакташыңыздар керек, шашпашыңыздар керек. Күтүшүңүздөр керек да, мындайча күтүп кыжалат болбостон,
просто мага ошол нерсе келет бир күнү деп гана аракет кыла беришибиз керек. Биз шаша бергенде да азыркы ушул отурган жерибизден башка жерге чуркап шашкан аракет кыла беребиз да. Ушул жерде отурабызбы? Ушул жер мага сонун, ушул жер мага жагып жатат. Мен ушул жерде отурганыма ыраазымын деген сыяктуу токтошубуз керек. Шашканды токтотушубуз керек, мындайча айтканда. Булардын баардыгы, мен бир проблеманы айтсам, айымдар менде ошол бар деп кетет. Ооба, баардыгыбызда проблема бар. Бирок ошол биздеги проблема качан бизде жок болгонун биз өзүбүз байкабай калышыбыз керек. Ал үчүн биз шашпашыбыз керек. Ооба, мен сонун кадамдарды таштадым, мага результат өзү келет. Мага сонун бир убакыт эле ушундай бир сонун результат келип калат деген ишеним менен, ошол ишенимибизге күмөн санабастан, сомнение кылбастан сонун кадамдарды таштап бара беришибиз керек. Ар күнү эртең менен эрте туруп да көнүгүүлөрдү жасап, өзүбүзгө тынчтык тартуулап, терең дем алып, дем чыгарып, өзүбүз менен болуп да, өзүбүздүн ар бир денебизди, ар бир сезимдерибизди сезип да, токтоп бир жерде шашып чуркап жүрө бербестен ушундай практикалар менен күнүгө бара беребиз. Анан бир күнү ушунчалык сонун жыйынтыктарды сезип баштайбыз. Дененин өзгөрүүсү да, биздин жүзүбүзгө чыккан нур, жүзүбүздүн сулуулугу, жаштыктын кайтып келип жатканы да, денелер коррекция болуп жатканы, кыймыл аракеттин жеңилдиги да, ошондой эле бир жашообуздагы мурда болуп жүргөн, бирок сезбей жүргөн жакшы нерселерди сезип да, рахаттанып, ыраазы болуп жаткан учурлар уже бул жыйынтыктар. Биринчи күндөн баштап эле ушул жыйынтыктарды көрүп баштайбыз. Мындан сырткары дагы менде толтура жыйынтыктар болгон. Мага келип аткан айымдар айтса, анан ушул менде дагы бар эле го деген сезимдер келип баштаганда, мен даже ошол проблемаларым бар болчу, алардан жыйынтык алганымы дагы унутуп калганмын көпчүлүк учурда. Жөнөкөй эле проблема, кыздар, айтайын. Биздин айымдардын кандай билбейм, түшүнбөйм, бул 99% буттун жарылуусунан да, трешиня кетип, кургап, агарып, ушул көйгөй менен жабыркашат биздин айымдар. Анан ушул нерсени көп айтышат. Мен эч такыр жок кыла албай койдум дейт да. Көрдүңүздөрбү? Менде дагы ушул проблема болгон. Канчалык бутумду уход кылсам дагы ушул кайра кайталана берет эле. Ушул буттагы буттун жарылуусу же болбосо буттун кургап, денени кыжалат кыла берген состояниядан бери мен өзүм арылыптырмын да, көрдүңүздөрбү? Жөнөкөй эле көйгөй дешибиз мүмкүн, бирок ушул көйгөйдөн ушунчалык көп айымдар жабыркайт. Менимче көбүнчөсү төрөгөн айымдарыбыз көбүрөөк жабыркайт, турмушка чыгып төрөгөндөн кийин. Анткени себеби витамин жетишпейт да, стресс дайыма, уйкусуздук, бала караш керек, түнү менен уктабай деген сыяктуу. Кыскасы, бизде ушунчалык көп проблема бар. Ал эми өзүнө кам көрүп баштагандан баштап бир жумада, 2 жумада тынымсыз айтып башташат кыздар. Менде мындай бар болчу, уже мындай болуп калды. Менде мындай бар болчу, азыр мындай болуп калды. Мен жаңы келгенде мындай болчумун, азыр мындай болуп калды. Ошол себептен мен 100% ишенимдүү айта алам айымдаргачы, дайым айта алам. Жыйынтык болот. Жыйынтык эч убакта болбой калат, койбойт да. Мисалы үчүн, менин бетим кургап атат, бир крем алып койдум, жыйынтык канча болбоду деп айтышыңыз мүмкүн да, мисалы үчүнчү. Менин бетимдин кургап жатканынан ар кандай кремдерди пайдаландым, бирок жыйынтык ала албадым дешиңиз мүмкүн да. Бирок бул мен берген көнүгүүлөрдө сөзсүз түрдө жыйынтык болот. Мисалы үчүн, сиздин өнөкөт ооруларыңызда жакшы жыйынтык болбой аткан болсо, регулярно дагы бир көбүрөөк убакытта жыйынтык болушу мүмкүн да, 2-3 айда. Ал эми биз деле ушул айгат бекем ушул нерсе, башымдын оорусу калабы экен, же болбосо суставдарым жакшы болобу экен, полиартриттен аябай кыйналдым, ушул кичине оору азаябы экен деп күмөн санаган болсоңуз, балким мындан деле бат жыйынтык болуп калышы мүмкүн. Бул сиздин койгон ниетиңизге жараша, бул сиздин аракетиңизге жараша. Эгерде бир жакшы ниет коюп, ортодо коркууларды көбөйтүп да, мен толугу менен жакшы боло албасамчы деген сомнениялар кете берген болсо, анда сиз өзүңүздүн жыйынтыгыңызды кечеңдетип, өзүңүздү аркага тартып аткан болосуз. Ошол себептен бул өзгөчө, уникалдуу, дүйнө жүзүнө ушунчалык популярдуу болуп жаткан интим гимнастика, йога техникалары жөн жерден популярдуу болуп аткан жок. Жөн жерден ушунчалык азыркы учурда актуальный багытка кошулган жок да бул.
буну ар бир проблемный, ар бир проблемасы барбы жокпу, ар бир айым өзү ушул нерсе менен алектенсе, бир эле ден соолугу эмес, бүт баардык жашоосу башка нукка бурулуп жатканын мен өз көзүм менен көрүп жатамын. Албетте менин өзүмдүн көз карашымдагы мурдагы мен алып жүргөн да, мен түшүнүп жүргөн көз караштарым баардыгын алып таштадым. Бир эле мисалда, биз баардыгыбызда бар ушул түшүнүкчү. Биз кыйналган учурда, ооруп калганда, же болбосо ишибиз болбой калганда, же дагы бир ушундай кыйынчылыктар болгондо, сөзсүз түрдө биз бирөөнү күнөөлөйбүз да. Бирөөнү күнөөлөө бул бирөөгө таарынуу, кек сактоо, бирөөнү жек көрүү да, бул терс энергиялар бизди каптап калат дагы. Ал учурда биз өзүбүздү жок кылып баштайбыз, өзүбүздү жоготуп баштайбыз бул энергия менен. Ошол себептен мен баардык учурда менде проблема жаралып жатабы, мен бирөөдөн жаман сөз угуп калдымбы, же бирөө мени басынтып койдубу, балким бирөө мени шылдыңдап койдубу да, балким дагы бир кандайдыр бир нерсе көрүп калдым мен. Ошол учурда мен өзүмөн издеймин, өзүмү күнөөлөбөймүн, бирок өзүмөн издеймин. Кайсыл жерде эмне кылдым, кайсыл жеримди оңдошум керек, кайсыл жерде кандай кылып кетишим керек дальше. Болгону ошол ситуациядан мен сабак алышым керек. Сабак алдым, мага сонун тажрыйба болду дейм дагы, болду, өтүп кете берем. Бул мага мындай кылды, бул минтип сүйлөдү деген точка менен токтоп калбаймын да. Ооба, ушул сөздү мен угушум керек экен эле, ушул нерсе мага керек экен эле. Эми бул сабак мага жөн жерден берилген жок да. Бул сабакта мен бир жакшы нерсе алайын дагы, анан кийин дагы ушуну кайталабашына аракет кылып кете берейин. Дагы кыздар айтышат, жаман мамилени же болбосо жолдо эле бирөө өтүп кетип анан сүзүп кетет дагы, анан көзүңө карабайсыңбы деп жинденип, анан мен аябай ызаландым деп айтышат да. Ушул нерселерге дагы жооп таппайбыз да. Ал көчөдө өтүп кетип аткан жөн эле башка эле адам. Ага ошончолук биз жан дүйнөбүздү кыйнап, өзүбүздү кыйнап, полный энергиябызды, соп-сонун энергиябызды карайтып да, негатив энергияга толтуруп, өзүбүздү гана жок кылып жатканыбызды түшүнбөй жатабыз. Ал мага эч ким эмес. Ал демек анын өзүнүн маданиятсыздыгы да, өзүнүн ошондой бир төмөн деңгээлде экенин көрсөттү. Мен андай болбогонума кубанамын деп бир ошол проблемадан, ошол бир сиз жаман деген ситуациядан дагы жакшы бир нерсени таап кете аласыз. Бул жеңил эле. Мындай нерсе кылыш кыйын го, мен антай албайм го, мен капа боло берем го, мен кыйнала берем го, мени мындай нерселер стресс кыла берет го деген кыздар аябай көп. Албетте бир убакта мен да ошентип ойлогом, психологдор менен иштешип жатканда мен да ошентип ойлогомун. Мен эч убакта мени капа кылган адамды мен кечире албаймын, сактап жүрө беремин деп ойлогомун да. Бирок мен энергиямды восстановление кылып да, энергиямды целый активдештирип, мен ден соолугумду чыңдашым керек деп иштеп баштаганда, мен ушул нерсени түшүндүм. Качан мен ошолордун баардыгын отпускать эткенде, кое бергенде, менде энергиям сонун иштеп баштады. Ден соолугум жакшырып баштады да, жумуш өз алдынча келип баштады. Демек, мен энергиям жакшы болсо, мага тартылган айымдарыбыз көбөйүп баштады да. Мен айымдарга көбүрөөк жардам бере алып баштадым да. Көбүрөөк пайдалуу нерселерди кылып баштадым. Ошол себептен биз бир гана теорияны алып эле окуп, билим алып койгон бизге жетиштүү эмес. Ошол алган билимибизди биз өзүбүз аркылуу өткөргөндө гана бизде эң сонун тажрыйба чыгат. Ошондой инсан катары мен өзүмдөн алган билимдеримдин баардыгын теорияны практикага жүзүндө ишке ашырып, практик катары жүрөм. Ошол себептен бул тажрыйбаны сиздер менен толугу менен бөлүшө аламын деп ишенимдүү айта аламын. Келген ар бир айым онлайнга келеби, офлайнга келеби, аябай сонун жыйынтыктарды алган үчүн мен бир жыл мурдагыга салыштырмалуу менин айтканда телефонум аябай көп суроолор, аябай көп кайрылуулар барган сайын көбөйүп баратат. Ошол себептен ушунчалык бир чоң масштабта да биздин айымдарга ыңгайлуу да, менин өзүмдүн тажрыйбам, менин өзүмдүн методум, мындайча айтканда менин өзүмдүн автордук методум да, жашка карабай, карыга карабай, баардыгы бирдей аракет кылса, баардык ооруларга, ошол ар бир айымдын ар бир оорусуна жараша аракет кылса да,
ушул 3 жылдык тажрыйбамда ушулардын баардыгын көрүп, ошону айымдарга кандай кылып берсем, ошолордун баардыгын упаковкалап чыктым буюрса курстарда. Онлайндагы үйдө жасасак да аябай сонун жыйынтык болот экенин уже көптөгөн айымдарыбыз мындайча айтканда далилдеп койду. Онлайн курстардагы 60-70 жаштагы апаларыбыз дагы офлайнда катышкандай эле катышып, эң сонун жыйынтыктарын бөлүшүп, ушул нерсени далилдеп коюшту. Анын үстүнө мен жөнөкөй жалпак тил менен сиздер түшүнө турган көнүгүүлөрүм дагы ошондой жеңил, бирок өтө эффективдүү көнүгүүлөр да. Ушулардын баардыгын берип, өзүмдүн тажрыйбам аркылуу, мындайча айтканда, биз көбүрөөк өзүбүздү даярдасак, көбүрөөк жанагы сомненияларды өзүбүздөн алып таштасак, ошондо бизде бат жыйынтык болот деп, ушундай бир өзүмдүн методдорум менен курс даярдадым. Уже курс жаңыланды 2 тарифте, стандарт жана премиум тарифте. Мындан сырткары менин насаатчылыгыма ушунчалык көп кыздар суранып, окутасызбы деп жүрүшкөн. Эми ушул мүмкүнчүлүк дагы келди насаатчылыгыма, бирок насаатчылыгыма офлайн гана кабыл алам. Анткени бул өтө жоопкерчиликтүү жумуш болгондуктан, ар бир айымдын ден соолугу бул өтө жоопкерчиликтүү. Ошол себептен бул насаатчылыкка бир гана офлайн гана кабыл алам. Ошол онлайн окуган кыздардын арасынан ушунчалык көп окутасызбы да, ошол борбор шаарга чакырып жаткан айымдар көп да. Сиздин онлайныңызга катышканмын, ушунчалык сонун результат алдым, мен дагы йога тренери болгум келет, мен дагы ушул багытта иш алып баргым келет депчи. Ушундай кыздардын бири, мисалы үчүн, биз азыркы убакта аябай популярдуу болуп кеткен термин бар го, трансформация депчи. Бул трансформация деген сөз жашоого болгон көз караш таптакыр башка жака өзгөрүлөт да, жакшы тарапка. Ушундай бир күчтүү трансформация болуп кеткен кыздарыбыз бар да. Ошолордун ичинен ушунчалык ыраазычылыктары ашып ташып кеткен онлайн курстан келген тренер кызым бар. Азыркы учурда өзү зал ачып иштетип жатат. Бул учурда аны жолдошу дагы колдоду, себеби ушунчалык кыйналган, стресс состоянияда жүргөн, напряженияда жүргөн, өзүнүн айтканына караганда жаркылдап да күлө албай калган, только акча, жумуш деп калган, андан башка эч нерсени ойлобой калган, өзүн, балдарын, өзүнүн айтымына караганда ошол балдарымы дагы урушуп деп атпайбы? Ушундай бир өзгөрүүлөр болуп, өзүнүн ушунчалык сонун жумушу болсо дагы эмне кылган? Мага ушунча пайда берди, демек мен бул пайдалуу нерсени өзүм эле алып жүрүп калбастан, мен башка айымдарга дагы беришим керек. Менин чөйрөмдө канчалаган айымдар кыйналып жүрөт деп, ушундай бир чечкиндүү дагы боло алышат да. Биздин айымдарыбыз мен ушундай кылайын дедим эле, болобу, болбой калсачы деп сомнение кылып жүрө беребиз. Ал эми биз дене менен иштегенде ушунчалык айымдарга уверенность келет да, самооценка сонун болот. Ден соолугу эле чың болбостон ушунчалык эмне болот? Айымдарыбызда ушунчалык бир сонун сезимдер болот да. Ал жашоосун бир ушунчалык рахаттанып жашагысы келип баштайт да, өзгөрүү чоң болот. Бир эле физикалык денебизде арыктап да, денелерибизде коррекция болуп, да, фигурабыз жакшына болуп, стройная болуп эле калбастан, же болбосо жатыныбыз ылдый түшкөн болсо, ал калыбына келип да, ушундай эле бир көрүнүштөр болбостон, биздин ички жан дүйнөбүздөн бери өтө чоң төңкөрүш болот. Биздин аң сезимибиздин жогорку деңгээлге чыкканын сезесиздер. Бул мындайча айтканда комплекстүү түрдө ким офлайн катышса дагы, офлайн келсе дагы, онлайн курстарыма катышса дагы, насаатчылыгыма жазылса дагы, мен өзүмдүн ичимден эмнени иштеп кандай билимди алганмын, баардыгын беремин да, мен мындайча айтканда. Буну бербей эле коеюн деп тандап бербеймин айымдар. Анткени себеби сиздер мени тандап мага келип атасыздар. Ошол себептен мен баардыгын сиздерге беремин. Жетишинче да, алымдын жетишинче болгон күчүмдү жумшаймын, мындайча айтканда. Анткени себеби бул нерсе мен өзүмө жагат, ушунчалык жагат. Менин толтура да, тонна болгон менде жаткан груздардын баардыгын мен алып, тазалап, азайтып, ушунчалык жеңилдеп, энергияга толуп келатканыма мага келген айымдар себепчи. Ошол себептен мага ким кайрылган болсо, мени ким тандаган болсо, мен эч убакта эч нерсени аябаймын. 3 жылдан берки тажрыйбамда мени тандап мага келген айымдардын
ар бирине эмнени берген болсом мен ыраазы болуп беремин. Ал эми ошол себептен мен канча берсем ошол айымдардан же болбосо ушул жашоодон мага экесе болуп кайтып жатканын мен сезип жатамын азыркы учурда. Ушунчалык ыраазычылыктар көп да, ушунчалык кубануулар көп. Апалардын ушунчалык бата берип дуа кылып аткандары, личкама чалып алып, мындайча айтканда өз энеңди эркелетип, садага болуп кетейин кызым, ушунуңдан жазба, бизди ушунчалык бир жарыктарга алып чык, биз караңгыда эле отуруп калган экенбиз да, төбөм көккө жетип отурат, сени менен болгонума деген ушунчалык баталарын берип, менин ушул тармакта берүүлүм, иштегендерим да, билим алгандарымдын баардыгын ушул мага келген айымдардан ушунчалык чоң ыраазычылыктарды алып, мага кайрадан 2 эсе сонун болуп кайтып жатат. Ошол себептен мен баардык билимдерим менен бөлүшкөнү, сиздер менен сонун техникаларды, практикаларды жасап, мындан дагы энергияны тазартып, мындан дагы бир күчтүү энергияларга чыгып, сиздер менен гана чогуу баарыбыз биргеликте бири-бирибизди колдоп, чың ден соолукта, эң мыкты абалда болобуз деп ишенемин. Ал эми сиздер менин ушунчалык берилип да, болгон менин башыман өткөн окуяларым, билимдерим, практикаларым, жыйынтыктарым жөнүндө сиздерге ушунчалык кубануу менен айтып бердим. Эгерде сиздер дагы бул менин жыйынтыктарыман таасирленип, мени менен болгоңуздар келип турган болсо, сөзсүз түрдө плюс белгисин калтырып койсоңуздар, же болбосо онлайн катышам десеңиздер, стандарт деп жазсаңыздар болот, премиум деп жазсаңыздар болот, насаатчылыгыма келем десеңиздер, насаатчылык деп жазсаңыздар болот. Сиздерден ушундай жазууларды күтөмүн. 5 ноябрь күнү мен өзүмдүн командама кыздарды алам. Насаатчылыгыма келип жазылып, сиздер сертификатталган инструктор болуп чыксаңыздар болот. Ошондой эле бул курсту бүткөндөн кийин сиздер сөзсүз түрдө жумуш менен камсыз болосуздар. Эгерде сиздер жан кесиптин эси болгум келет да, мен эртеден кечке жумушта жүрө берип, өзүмө убактым болбой жатат, үй бүлөмө убактым болбой жатат, мен өзүмө бир комфортту түзөмүн, өзүмө да пайдалуу болсун, башка айымдарга да пайдалуу болсун деп өзүңүздөргө жагып жаткан болсо, ушул тармак сөзсүз түрдө 5 ноябрга чейин жазылыңыздар. Мындан сырткары онлайн курстарым дагы 11 ноябрда башталат. Эгерде сиз дайыма чың ден соолукта, дайыма энергияга толуп, жакшы жашоону каалаган болсоңуз, анда бул курска дагы жазылып жетишиңиздер.